Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биздин студиябызга абдан таланттуу мырзалар келип калды. Чоро тобунун солисттери Бексултан Маматкулов жана Нурболот Теңизбек. Саламатсыздарбы. Саламатсыздарчылык кутмандарыңыздар менен. Чоң рахмат. Манайыңыздар кандай? Жакшыбы? Манай буйрса жакшы. Жакшылыгыңа аракет кылып атасыз, уйкуңбаса дагы. Уйку бир аз камбай калды, бирок жакшы барсы. Уйку камбай калдыбы? Мен тескерисинче айтайын деп койдум. Уйку камбай калды, орозо арманда кичине калып камбай калат экен чынында. Орозо калбасын. Рахмат. Рахмат. Сиздердики дагы. Бүгүн биз музыкага байланыштуу темада сүйлөшүп жатабыз. Анан сөз түрдө силер музыкага байланышыңар барбы? Бексултандыкы точно бар да. Музыка жашооңузга кандай рол, жашооңузда кандай ролду ойнойт? Кандай ролду ойнойт? Музыка мен наным болуп атат азыркы күндө. Толук жашоомдун баардыгын музыкага бөлдүм. Акча табабыз дегенде иштейбиз. Өзүбүзгө жаккан профессия. Бул жашоодо ушу айтылат го негизи. Өзүңө жаккан профессия менен иштеп акча тапсаң жакшы дегендейчи. Ошол. Музыкага болгон мисалы кызыгуу сиздерде бала чагыңыздардан эле болгонбу? Меники бала чактан эле болчу, кичинекейибизден мен ырдап жүрчүмүн чындыгында. Анан кийинчерээк мектепте бир 6-7 класс болуп калганда Комуска бардым. Өзүм Аламиздин бирде жашайм, ошол жакта музыкалдык мектеп бар биринчи. Ошол жака Комустан баштадым алгач. Эмне себептен ырдабай калдыңыз? Аспапчы болуп кеттим. Билбейм, ырчылык. Бирок пландар барбы? Планда деле жокко. Сен Нурболот коркутуп атабы? Жок, Нурболоттон эмес. Аспапчы болуп кеткенден кийин ырчылыкка эметпей калат экенсиң көп ушундай болуп калат экен да. Өзүңүздүн жашооңузду ушул жактан таптыңыз э? Сиз? Мен башында аспапчы болчумун деп баштабайм. Тамаша. Меники деле ошол бир 6-7 класстарда кызыгуу пайда болду. Негизи кичинекей кезимде баягы үйдөн коноктор келгенде ырдап ушундай болчу экен. 5-6 жаштарымдачы ушундай видеолорум бар. Анан кийин ырдабай жүрүп анан ошол 6-7 класстарда бир кызыгуу пайда болуп ошондон музыкалык окуу жайга тапшырам деп. Ошо менен тапшыргандан кийин кирип кеттим да. Эң сонун. Сиз күнүгө мисалы өзүңүз ырчы болгондуктан таң аткандан күн батканга чейин мисалы күнүңүз музыканын коштоосунда өтөт болуш керек. Ар кандай болуп калат, кээ бир учурларда ошо таң аткандан кечке чейин, түнгө чейин болуп кетет. Анан азыркы жок, айтайын дегени сиз эртең менен үйдө ойгонгондо өзүңүздүн телефонуңуздагы плеерден музыкаңызды жагымдуу өзүңүзгө жаккан ырларды коюп коесузбу? Ар кандай учурлар болот. Мен кечкисин көбүнчө ушу баягы ресторандарда ырдап иштейм да, анан ал жакта 5-6 саат жанды ырдайбыз. Анан ошол ошондой күнүгө ошол нерсе боло бергенде көп музыка деле уккуң келбей калат. Мындай музыка биткенде мындай тынчыраак уктап эс алыш керек болуп калат. Анан күндүз деле көп азыркы учурда көп укпайм да, анан баягы бир аз эс алып калганда аябай музыканы сагынып ырдагым келип ушундай укуп калат да. Бир аз эс алган ал канча күн? Эми бир эки күн болуш керек. Бир жума такыр ырдабай койсоңчу сагынып баштайсың. Меники ушундай. Бир жума ырдабай койсоң уже үйдөн болобу каяктан болобу ырдаган ырдап баштайсың да өзүң өзүңдү. Ай сиз чарчабайт болуш керек. Негизи эле баягы бул тренировка сыяктуу болуп калат да. Мисалы үчүн бир жума деп атпайсың, бир жума бир ай ойнобой калсаң кадимкидей баягы тренировка жок эме болуп каласың, ойной албай каласың да кичине. Анан кийин ойноп ойноп анан кичине өзүңдүн формаңа келип баштайсың. Жапайы үндөр чыгып деп. Аспаптарга көңүл бурсак, аспаптардын тагдыры тууралуу айта кетсеңиз. Комустан баштайм. Биринчи ирет кайсы жактан жолуктуңар? Бул ошол айтып кеткендей ушул комустан баштагам, алгач ирет музыкага кадам таштагам деле. Ошондо алгач ирет алган комузуңузбу бул? Жок, андан кийин алгам. Канча жыл болду ошондо? Окуум музыкалдык мектепте 5 жыл окудум, андан кийин окуган жокмун да, андан кийин бул аспапка өттүм. Анда бул аспап тууралуу айтып бериңиз. Биз чындыгында күнүгө кезиктире бербеген аспап экен. Бул аспаптын жаралуу тарыхы деги эле кандай функцияда? Бул аспаптын аты домбыра, кийин плектр деп аталып калган. Плектр деген медиатордун аты экен. Байыркы орус эл аспабы.
4 кылдан турат. Ошол анан бизди баягы совет учурунда келип калып, биздин оркестрларга кошулуп кеткен да. Анан ошол. Бул аспапка негизи кантип келдиңиз? Эмне үчүн бул дал ушул аспапты ойлойт экенсиз? Бул аспапка Күрөнкеевке тапшыргам. Комусту бүтүп Күрөнкеевке комуска тапшырайын деген ойдо баргам. Анан ал жакта азыркы учурга чейин өзүмдүн агайым Тент агай Мурат Алиев профессор. Ал киши ушунда Орто Азия боюнча биринчи орунду ээлеп жүрчүкөн убагында жаш кезинде. Ташкентте окуп келген. Анан баа конкурстардан мени комуска качып жүрчүм да, көрүп анан жакшы чертеткенсиң деген ойдо кандай анан ушул аспапты үйрөнөм, комусту үйрөндүм деп үйрөтүп баштады. Эң сонун. Сиз чи музыкалык аспаптар менен достошосузбу? Кичине достошо электин азыркы учурда чын айтканда. Баягы фортепиано анан чымчы ойнойм. Анан мындай профессионалдык деңгээлде аспапта ойнойм да. Бир гана вокалга басым жасайсыз. Көбүнчө ошондой. Музыка уга алысызбы? Уруксат болсо. Мындай үзүндү үзүндү кылып кыргызстандын олондорунан чертип берсем. Келиңсиң. Орустун аспабынан кыргызча болот. Эң сонун. Мен эми башталды го деп. Мээден стрессти чыгара турчу звуктар бар бекен. Мындай чертип. Эң сонун музыканттардын жашоо тартиби тууралуу анда тааныштырып өтпөйсүздөрбү? Мисалы, бир күндүк график кандай болот сиздерде? Эмне менен алектенесиздер? Музыкадан тышкары дагы башка хобби барбы? Же болбосо дагы бир башка кесип барбы дегендей? Эми ар ким өзүнүкү ар кандай. Мисалы бизде топтоо балдар көбүнчөсү баягы оркестрлерде иштешет. Бир эле оркестрде эмес да, 3-4 жерге чейин иштегендер бар. Тек Султан мисалы айтсак, филармонияда иштейм. Репетиция 1-2 саатка чейин созулат да. Эртең менен барасың, 10-дон 12ге чейин репетиция болот. Ал жактан чыгасың, убактың бош, башка оркестрге барасың. Кыргыз Бишкек шаарынын мэриянын эл аспаптар оркестринде да иштейм. Ал жакка барасың, аякта 2-3 сааттык жумуш болот. Ушинтип жумуштан жумушка чыгып, ушинтип отуруп кеч кирет. Көпчүлүк балдардыкы, топтогу балдардыкы ушундай да. Анан менки болсо баягы буга чейин былтыр окууну бүттүм, улуттук консерваторияда окуп аткам. Анан ал жакта окуу менен кечкисин жумуш болуп эле ушундай болчу. Азыркы учурда күндүзгү убактым бош, кечинде жумуш. Биз кечке уктайм. Ошол. Жашооңуз сонун экен, э? Жүрөк. Орозон жакшы өтүп атат иште. Барып, сиз иштебейсиз да, кечинде ырдап эле коебуз да деп өйлөйбү. Элдин баары кошупчу. Комус менен ойноп бербейсиз анда. Комустан бир күй ойноп берейин. Шекербек Шеркулов эргиме. Кайсыл аспапта татаал негизи ойногон? Ар бир аспап өзүнүн кыйынчылыгы бар да. Бул оңой, бул кыйын деп айтышка кыйын болуп калат. Thank you.
Браво. Көптөн бери чектелептим чынын айтсам. Кичине болдур. Чужойрок болуп кетти. Азыр болсо Кобуздун коштоосунда сиз музыкалык чыгарманы аткарып бере аласызбы жандуу үн менен? Ооба, албетте аткарабыз. Кайсы чыгарманы анда аткарсак болот? Элдик ырлардан эле аткарып берелик. Биз көп негизи Кобуз менен дагы көпчүлүк учурда деле ырдабай калабыз. Анан Сарой дегендер бар го. Сарой эң сонун керемет чыгарма. Таң шоу программасында түз эфир, жандуу үн, Чоро тобу. Ушул жактан да берели. Ооба. Эч сахнага чыгалы. Салкын айтосунан сагызган кадам учатыз осунан сана маган алып айыздесин кантиин таба албай койдум Антейин көр албай койдум ордунан салкынду гана жиргең ай саройго сагызган гана келип ей зарлантып гана менің ай койгончо антейин саналаш болсоң ии болбой бул ии болбой бул. Ой, эң сонун. Эми он жыл аржымания кылсак ушул менен эфирибизди жыйынтыктайбыз. Тамаша. Бул аспап аябаганда жакты бизге. Мүмкүн болсо, же болбосо айтчы деген чыгарманы аткарасыздарбы азыр? Биз азыркы учурда ошо аткара албай калабызбы анткени бир аспап менен окшобой калабы. Анда азыр суранбай эле ошол аспапты. Бул аспап катышкан да негизи ошол айтчы чыгармасында. Туурабы? Ошол аспаптан. Электрин сололорунун ортосунда ошолсун да. Ооба. Анткени дал ушул айтчы деген чыгарманын дал ушул жери жакты да мачы. Эң сонун. Ушундай кетчү эле. Сиздерге бизге таңертең келип сапаттуу музыканы тартуулап берип атасыздар. Телекөрүүчүлөрүбүздүн жан дүйнөсү азыр азыктанып калса керек бир топ. Анткени музыканын пайдасы тууралуу дагы абдан көп кеп кылып атабыз. Азыр болсо биздин төрүбүзгө өтүп бериңиздер, убакыт келип калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биздин ырчы мырзаларыбыз сиздер үчүн музыкалык чыгармасын аткарып берет. Ооба, сөздөрдү өтө берсеңиздер болот. Сиздерге чоң рахмат. Ал эми Нурболот Теңизбеков, Чоро тобунун солисти жана мыкты музыкант, бала кезден Комуздан баштап андан соң орус өлкөсүнүн аспабында ойногон Бек Султан Байкебиздин өкөсүн аткарасында бир музыкалык чыгарма. Кайсыл музыканы аткарып бересиздер? Эмеден мон менен ойнойсуң.
Баягы бизде жаңы эле айтып кетпедикпи, жалпы баягы топтогу жалпы аспаптар жок. Бир аспап менен кишини окшошпой калат, ошондуктан бир кыскача кылып аткарып берелик. Биз аткарып жүргөн ырларды Куанычбек Осмонов агайыбыздын Толук кыз деген чыгармасын ушу бир аспап менен. Чапсаң атмыктысын алыстаткан, ар жакта азаматтар калып жаткан. Санага жүгүп кетип бүт каранын, саматтын алайларды алыс жактан. Эй, Толук кыз. Сиңе топ жигиттер ашыкпыз. Кайратын кардеритет чыккыромдо, ажарын ай уялтат түнкү тоодо. Өрттөнүп кете бийден бозулаңдар, өзүңө жакындашып бир болгондо. Толук кыз. Ой, Толук кыз. Той бой сенин эле сиңе топ жигиттер ашыкпыз. Той бой сенин эле сиңе топ жигиттер ашыкпыз. Гармония жок.